2018-жылдын 2-сентябрында 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары башталып 8-сентябрда аяктайт. Ачылыш Аземи Чолпон Ата шаарындагы ипподромдо өтүп, Мелдеш улуттук спорттун 36 түрү боюнча өтөт. Ага дүйнөнүн 80ден ашык өлкөсүнөн 3000дин тегерегинде спортчу катышат. Иш-чараны чагылдыруу үчүн 50 өлкөдөн 500гө жакын жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү чакырылган. 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына Кыргыздын улакчылары даяр. Манас Ниязов: өзүм да атым да беттешке даяр. Улут намысы үчүн бар күчүбүздү жумшайбыз дейт. Оюндун кан кызыткан эң негизги мелдеши албетте Көкбөрү. Бала чагымда улуттук деңгээлде намыс көргөзөм деп кыялданчумун. Улут намысы үчүн бар күчүбүздү жумшайбыз дейт Манас Ниязов. Көчмөндөр оюндарына 15 өлкөдөн ыктыярчы тартылды. Жардам берем дегендердин саны адегенде 3400гө жеткен. Көчмөндөрдүн дүйнөлүк 3-чү оюндарында 550 ыктыярчы иш алып барат. Бул туурасында Жаштар иши, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиктен кабарлашты. Маалыматка ылайык, тандоо 3 этапта жүргүзүлгөн. Кыргызстандын 24 жогорку окуу жайындагы 3400 адамдын ичинен 550сү тандалып алынды. Алардын 30у 15 өлкөдөн келет. Ошондой эле Кыргызстандын бардык региондорунан 80 адам бар деп айтылат билдирүүдө. Учурда ыктыярчылар ДКОнун иштери боюнча бир нече топко бөлүнгөн. Алар оюндун ачылыш жана жабылыш аземи, спорттук маданий иш-чаралар, массалык маалымат каражаттары менен иштөө сыяктуу кызматтарды аткарат. Ошондой эле агенттик ыктыярчылар оюндардын алкагында өтүүчү иш-чаралардын шарты менен тааныштырылганын кошумчалады. Буга алгачкы медициналык жардам көрсөтүү, протокол түзүү, коопсуздук эрежелерин сактоо жана башкалар кирет. Эскерте кетсек, көчмөндөр оюндары 2-8 сентябрь күндөрү Ысык көлдө өтөт.